بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حرمات دوستlar sabahları sultan tavus cin jana şeytandır adamı ötülüç mesele cinlerden şeytanlardan tavsulu uçu qorğonu uçu joğlar qurallar şul meselede eñ çoğ bir qurallığa jetip kelgenbiz bul dağı bolso la ilahe illallah kelimesi şul la ilahe illallah kelimesinde Gelenerek toxtalganmy sebep degende biz aytıp ketkende bul belki eñ negizgi sebep bölök bölök kuraldar bölök sebepter uşul negizge kurula turgan bolsa anda şaytandardan jindirden toşulu toora bolot birinciden jana oňay bolot. Oşon üçin bul la ilahe illallahtu bardyk çaqdan jakşy bilip alış kerekpiz. Sebep degende oşol şaytandardan jindirden toşuluwçu kuralybyz bekem jana küçtü kuwatty boluş üçin. Жетип келген маселе ошол ла илаха иллаллахтын шарттарына жеткенбиз. Бүгүн ошо биринчи шартын карап өтөбүз. Биринчи шарты биз айтканбыз, бул илим дегенбиз. Мындайча айтканда ла илаха иллаллах келимесини билип айтыш керек, түшүнүп айтыш керек. Бул деген ошол ичиндеги маанилер ла илаха деген илахтар жок деп которулат, иллаллах деген бир гана Allah ilah деген маани келип чыгат. Ошон үчүн бул четке кагуу менен ошол эле учурда тастыктоону камтыган келме. Мындайча айтканда бүткүл ошону айткан мусулман ушул нерсени билиш керек. Бүткүл ибадаттын түрлөрү бөлөк нерсеге арналбайт, бөлөк сыйынуучу нерсеге арналбайт. Ошол бүткүл ибадаттын түрлөрү бир гана Аллахка арналат деген сөз. Бул сөз менен бардык ибадат кылуучу нерселердин баарын четке кагасың биринчиден. Экинчиден Аллахты ибадатка жаңгыз татыктуу деп тастыктайсың деген маани келип чыгат. Ошол нерсе Аллах Тааланын сөзүндө келет. Аль-Фатиха сүрөсүндө Аллах Таала айтат: "Ийяка набуду ва ийяка настаин" деп biz ушул нерсени айтыш керекпиз жана айтабыз дайыма буну. Фатиха сүрөсүндө жана мааниси ийяка деген сөз бир гана сага биз ибадат кылабыз деген мааниде. Бир гана сага ибадат кылабыз жана бөлөктөргө ибадат кылбайбыз деп деген маани келип чыгат. Ва ийяка настаин жана бир гана сенден жардам сурайбыз жана бөлөктөрдөн жардам сурабайбыз. Ошол себептен эгерде биз ошол ийяка набуду ва ийяка настаинди ар бир намазыбызды айтып аткан болсок, демек ушул ийяканын ичинде ушул ла илаха иллаллахтын мааниси турат деген сөз. Бир гана Аллах, сен гана ибадатка татыктуу затсың жана сенден бөлөк нерсенин баардыгы татыктуу эмес, жалган деген бир маани келип чыгат. Ошон үчүн Аллах Таала бөлөк аятта пайгамбарыбызга пайгамбарыбызды үйрөтүп айткан, ушун менен бирге бүт үммөтүн баарын, бүт мусулмандарды айткан Аллах Таала Астагфирту биллах фаалам аннаху ла илаха иллаллах деген билгин деген. Билгин Аллахтын башка сыйынууга татыктуу зат жок деген. Бул жерде Аллах Таала билүүгө буйруп атат. Билүүгө, илимге буйруп атат деген сөз. Ла илаха иллаллахтын маанисин билгин. Ла илаха иллаллахту мындайча айтканда Аллахты тааныгын жүрөгүң менен, тилиң менен бүт болгон мүчөң менен деген маани келип чыгат. Ошол нерсени жүрөгүң менен тастыктагын жана ошол нерсеге бекем ишенгин деген маани. Бөлөк аятта Аллах Таала айтат: "Илля ман шахида бил хакки ва хум яламун". Бир гана ошол бир гана акыйкат менен күөлүк келтиргендер жана алар ушул акыйкатты билген акыбалда айтышкан болсо дейт, ошол күбүлүк келтирген болсо деген мааниде. Ошол шафаатка, мындайча айтканда буну бул аяттын мааниси буга чейинки аяттарда Алла кылган нерсе ошол кыямат күнү шафаатка татыктоолот бир гана акыйкат менен күбүлүк келтирип билген акыбалда күбүлүк келтирген болсо деген сөз. Ошон үчүн алымдар айткан ушул аяттын мааниси акыйкат деген сөз бул ла илаха иллаллах маанисинде деген. Кимде ким бир гана ким ла илаха иллаллах менен күбүлүк келтирип
ошону билген акыбалда, эгер ошо Аллахты тааныган акыбалда, Аллахты тастыктаган акыбалда жана бөлөк сыйынуучу заттарды четке каккан акыбалда эгер көңүл келтирген болсо, кыямат күнү ошондо ал шафаатка татыктуу болот деген сөз. Имам Муслим рыйбат кылган хадисте сахи муслимде келет, Усман ибн Аффан радиаллаху анхудан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты дейт, кимде ким эгер Аллах тааладан бөлөк сыйынууга татыктуу зат жок экендигин билген акыбалда өлгөн болсо, анда бейишке кирет деди. Мен мата ва хуа яламу аннаху ла илаха иллаллаху дахулал жанна. Кимде ким Аллахтан бөлөк сыйынууга татыктуу зат жоктугун билген акыбалда эгер өлгөн болсо, анда бейишке кирет деген пайгамбарыбыз. Ошол жерде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам илимди шартта атат, билген акыбалда дейт. Ошол ла илаха иллаллах деп Аллахты тааныган акыбалда, Аллахты тастыктаган акыбалда, ошого бекем ишенген акыбалда, ушул ла илаха иллаллах талап кылган нерселерди аткарган акыбалда эгер өлө турган болсо кимде ким, мына ушул киши Аллахтын рахматы менен бейишке кирет деген маани келип чыгат. Ошол жерде токтотуп турабыз. Маселе кенен албетте колдон келишинче кыскартып, ушул шарттарды бир өткөнгө кыска нуска өткөнгө аракет кылабыз. Бирок бул маселе эң чоң бир убакыт талап кылган нерселерден. Ошондой болсо дагы Аллахтан береке тилеп, ушул нерсени бизге туура жеткиргенге дуа кылабыз. Жана өтүлүүчү маселебиз бүгүнкү дуа маселесинде биз экинчи бир маселени өтүп атканбыз. Экинчи дегенде балким ушул шайтандардан тосулуучу экинчи бир негиз десе болот. Бул пайгамбарыбызга салаватты айтуунун фазилеттерин өтүп атканбыз. Эмне үчүн биз фазилеттерди өтөбүз? Фазилет деген ушу артыкчылык, бир нерсенин артыкчылыгы. Себеп дегенде бир нерсенин артыкчылыгын эгер билип алсак, анда ошол нерсеге биз үндөлөбүз. Ошол нерсени жасаган бизге оңой болот жана ошол нерсени жасаш бизге кызык болот. Албетте бир нерсенин эгер пайдасын биле турган болсоң, ошол нерсеге умтуласың. Ошон үчүн мындайча айтканда пайдаларынан десек болот. Дагы бир пайдасынан, ушу пайгамбарыбызга салават айтуунун пайдасынан имам Насаи рыбаят кылат, Анас ибн Маликтен айтат, ал пайгамбары саллаллаху алейхи вассалам мындай деген дейт. Кимде ким мага салават айтса дейт, бир салават айта турган болсо, Аллах таала ага 10 салават айтат дейт. Жана 10 жаман ишин өчүрөт дейт, катасын. Жана ага 10 даража көтөрөт дейт. Мындайча айтат, кимде ким дагы бир чоң жакшылыгынан, ким бир жолу пайгамбарыбызга салават айтып койсо, анда Аллах таала өзү ага 10 жолу салават айтат. Биз айтканбыз, Аллахтын салаваты ошол пендесине, аны ошол периштелердин алдында ошол пендесин мактоо дегенбиз Аллах тарабынан. Экинчиси, 10 катасын кечирет, өчүрөт. Билип билбей жасаган каталарыбыз көп жана ушул каталар, күнөөлөр бизди жакшылыктан тосуп коюшат. Бул нерсе күнөөлөр тоскоолдук берүүчү нерселер, жакшылыкка жетүүчү, береке келишинин тоскоолдук бериле турган себеп ушул күнөөлөр болот, каталар болот. Канчалык ката азайган сайын ошончолук берекеге адам баласы жакын боло берет, Аллахтын рахматына жакын боло берет деген сөз. Ошон үчүн маселе балким жакшылык жасаганда эмес, маселе күнөө кылбастыкта, күнөөлөрдүн кетишинде, күнөөлөрдүн кечирилишинде. Канчалык адам баласы күнөөдөн арылган сайын ошончолук Аллахтын рахматына жакын болуп, ошончолук жакшылыктарды көп жасайт. Себеп дегенде күнөө кылган киши баягы туш алган кишенделген адамдай болуп жакшылыкты кыла албай калат. Себеп дегенде ошол күнөөлөр аларды тушап кишендеп коет, кылайын десе да кыла албайт. Ошон үчүн маселе күнөөлөрдү жазалаштыкта жана эгер жасаган болсоң Аллах тарабынан кечирилиштикте.
негізгі мәселе. Ошон үчүн бул жерде айтылат, бир салават менен 10 күнөөсү кечирилет жана 10 даражага көтөрүлөт дейт. Бул өтө чоң маселе. Ошон үчүн өзгөчө дайым ошо жума күндө сабактар болуп аткандан кийин өзгөчө жума күнү пайгамбарыбызга салаватты көп айтыш керек. Бул нерсеге үндөөлөр келген хадисте. Ошон үчүн мына азыр убакыттагы бар. Көп-көп салаватты айтып жана күндүгү айтса болот. Албетте бул чектелбеген нерсе. Канча көп айтылса ошончо жакшы. Демек артыкчылыктар көп. Дагы айтабыз, бул пайдаларын пайгамбарыбызга салават айткан жана айтканбыз эң негизгиси пайгамбарыбызга салават айтуу. Ошол жүрөгүбүздө эң негизги пайдасы пайгамбарыбызга болгон сүйүүнү жаратат. Канчалык көп айткан сайын, мындайча айтканда канчалык ошол бир затты көп эстеген сайын ошончолук жүрөгүңдө ошол затка сүйүү пайда боло берет. Ошончолук, ошон үчүн канчалык пайгамбарыбызга салават көп айткан сайын пайгамбарыбызга сүйүү көбөйө берет. Ал эми пайгамбарыбызга болгон жүрөгүбүздө сүйүү Аллахтын бизге болгон сүйүүсүн козгот себеп дегенде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Аллах тааланын эң сүйүктүү пендеси. Аллах таала биздин күнөөлөрүбүздү эң негизгиси кечирсин жана даражаларыбызды көтөрүп өзүнүн жакын пенделеринен кылсын кыямат күнү. Ошол жакын, жакшы көргөн, ыраазы болгон пенделер менен бизди бир кылсын. Жана шайтандардын кандай гана түрү болбосун, ошол шайтандардын ойрондорунан, зыяндарынан, айларынан бизди сактасын. Бизди Аллах Таала өзү сактасын. Жана ошол сабактарды Аллах Таала бизге ихластуу кылып берсин, берекелүү кылып жана дайымдуу кылсын. Субханак Аллахумма ва бихамдика ашхаду ан ла илаха илля анта астагфируку ва атубу илейк. Көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.